ичпечи апа же балалыгы уурдалган өмүр автор каныбек кыргызбаев окуп аудиолоштурган расулова чолпон жолдошовна түнү менен уктабай таң атырган кайыргүл таң агарып калганда турду да кийимдерин кийип алып балдарын издемек болду бирок кечэги келген аял ким балдарын каяка алып кетти эми балдарымды каяктан издейм деп жооп таба албай башын оорутту ансыз деле кечеги арактан башы сынып жаткан кайыргүлгө башка жарытылуу деле акыл кирбеди эшикти ойлонуп туруп чынарга барууну чечти бир билсе ошол билер деди да ошонукуна карай жөнөдү тез эле жете келди дарбазаны такылдатып чынар деп кыйкырды чынар уктап жаткан экен таң азандан ким келди деп сүйлөнүп алып халатын кийди да чыгып эшикти ачты эшикти ачкан чынарды көрүп эле кайыргүл эрэркеп ыйлап жиберип кучактап калды ой эмне болду ботом тынччылыкпы деги балдарымды алып кетип калды деп шолоктоп ыйлап жатты кир деп ичкери киргизип алды да ким алып кетти деп кайра сурады чынардын оюнда атасы келип алып койгон деп ойлогон кайыргүл айтпай эле шолоктоп ыйлап жатты эле жүр деп үйүнө киргизди кана эми айтчы ким алып кетти атасыбы жок башка балдар үйүнө алып кетебиз деп кечээ балдарымды алып кетип калышты деп кайрадан ыйлап кирди ыйлабай толугураак айтчы бай болгур эч нерсеге түшүнбөй жатам машинанын ичинде бакырып кыйкырып кеткен бекжан менен гүлжан бул аялдар каякка алып кетип жатканын да түшүнбөдү болгону апасы кыйкырып ыйлап буларга жетпей кала бергенин гана көрүштү жулкунуп түшүүгө аракет кылышты эле жанындагы аялдар катуу кармап алышканга бошонуп кете алышпады апама барам кое бергиле деп кыйкырыкты сала бул жерден узап кетишти райондогу администрацияга жетип келген машинадан түшкөн калия араповна айдоочуга балдарды эч жакка чыгарба деп дайындады да квартальный болуп иштеген аялды ээрчитип өзүнүн иш бөлмөсүнө кирип кетти ал жактан кандайдыр бир документти толтурушту да телефон чалып биз барабыз күтө тургула деп сүйлөштү анан дагы телефон чалып тез келип кал деп бирөөнү чакырды кана эмне дейсиз туура эле кылдыкпы арызда жазылгандай баары туура чыкты кошуналары да кол коюп беришиптир деп калия араповна кандайдыр бир кагазды кармап алып ошону окуп жатты ооба туура эле калия араповна мага да ооз эки арыздангандар болгон балдары ачка жылаңаяк жүрүшөт деген билдирүүлөр келген бирок менин колуман эмне келмек эле мен болгону кагаздарды эле толтурам да деди квартальный болуп иштеген аял мейли кеч болсо да билип калганыбыз жакшы болду балдарды өткөрүп берсек өзүнө да чара колдонуп ооруканага мажбурлап болсо да жаткырабыз аңгыча эле милиция формасын кийген лейтенант кирип калды чакырдыңыз беле калия араповна ооба кел чакыргам мени менен кошо балдар үйүнө барып кел деп эмне үчүн барарын түшүндүрүп айтты да жалгыз экөөнү алып бара албайм да качып кетип жүрүшпөсүн деди макул деп лейтенант калия араповна документтерин жазгыча отуруп калды балдар үйүнө келишип бекжан менен гүлжанды жетелеп киришти да эшик ачылышын күтүп калышты ары жактан ак халат кийген орус аял көрүнүп эшикти ачты приехали деп учурашып ичкериге киргизди жүргүлө деп ээрчитип коридор менен жөнөдү да бир бөлмөнү ачып ольга васильевна они приехали деп калия араповналарды киргизди бекжандардын жүдөө кейпин көргөн ольга васильевна бир карап ирээнжип алды да кайра билгизбегенге аракет кылып күлүмсүрөп учурашып койду калия араповна колундагы документтердин баарын берди да тигинден сөз күтүп калды орус аял бир сыйра документти барактап чыкты все правильно деп документтерди жаап койду лариса сергеевна бекжанды бир кроватка ушул сеники деди да ачып жаткызып койду спи деп чыгып баратып жарыкты өчүрдү гүлжанды ары жакка кыздарга ээрчитип жөнөдү гүлжанда мындайды көрбөгөн жаны апасын эстебей да калды аны да бир кроватка алпбарып жаткызып спокойной ночи деп чыгып кетти бекжан жарыкты өчүргөндө апасын кайрадан эстеп ыйлагысы келип кетти апасынын ыйлап машинага жулунуп атканын эстеп эмне болду экен деп ойлонуп алды жанындагы кроваттан өзү курактуу бала төшөгүнөн башын чыгарып бекжанды карап шыбырап сүйлөдү атың ким бекжан аны карап жооп бербей эле жата берди эле кайра сурады менин атым алишер сеникичи меники бекжан дос болуп жүрөлү бул жакта досуң менен чогуу жүрөсүң бекжан түшүнбөсө да макул деп койду дагы шыбырашып жатты эле ары жактан жоон үн чыгып унчукпагыла деп орусча сүйлөдү эле бекжан түшүнбөсө да сүйлөбөй жаткыла деди окшойт деп унчукпай калды эртең менен подъем деп тарбиячы аял кыйкырды баары ойгонуп тура башташты чынар менен кайыргүл ээрчишип калия араповнанын кабинетине келишти кире бергиле деген сөздү угуп кайыргүлдүн жүрөгү болк этип кетти азыр эле кирсе балдарын таап алчудай жүрөгү опкоолжуп оозуна тыгылды чынардын артынан кирип барды эле буларды карап турган калия араповна кайыргүлдү тиктеп калды да таанып калып ой сен кечэги келинсиңби тааныбай калыптырмын ушинтип жүрсөң болот экен го мына карачы өзүң өңдүү түстүү эле келин экенсиң анан эмне ичип жүрөсүң балдарыңды карабай деп бир аз урушкандай сүйлөнүп алды кали эже урушпаңыз бул кайыргүлдү да түшүнүш керек күйөөсү эки баласы менен таштап кетип калды жардам берген эч ким жок өзүнүн да эч кимиси жок балдарым деп аларды туу тутуп жүрсө аны да тартып алып коюпсуңар деди чынар кайыргүл бул сөздөрдү угуп ыйлай баштады эжеке балдарымды кайтып бериңиз аларсыз жашоо жок деп шолоктоп баштады антип көз жаш төгүүдөн мурда ойлонбойт белең макул мен түшүнөйүн балдарыңа кыйын болуп жатпайбы кайра балдарың ал жакта окуп билим алат курсагы ток кийими бүтүн болот кайтарып бериңиз деп эле кайрыгүл ыйлап жатты макул сага үч ай мөөнөт берем үч айдын ичинде оңолсоң балдарыңды алып берем кайра ишчү болсоң балдарыңды такыр ала албайсың деп калия араповна кесе айтып таштады чынар көрүп турсунчу жок дегенде деди эле макул келерки ишембиде алып барып келем бирок алып кетем деп жаңжал кылбайсың деди калия араповна эптеп ушунусуна да ыраазы боло чынар менен кайргүлдүн коштошуп чыгып кетишти эми ишембиси качан болот деп кайыргүл сүйлөнүп көзүндөгү жашын аарчып чынарды ээрчип баратты кайыргүл балдарын көргөнү келип кайрадан маанайы чөгүп кетти балдары куса болгонун көздөрүнөн байкады бекжан алып кетиңизчи дегени жүрөгүн эзип жатты өзүн ыйлагандан араң сактап терс бурулуп кетип калды гүлжандын ыйлаганын көрүп мууну бошоду кайра кучактагысы келсе да калия араповнанын катуу эскерткенинен өзүн араң басты жол катары калия араповнаны балдарымды алып бериңиз деп бирде көз жашын төгүп улам тажатып сүйлөп жатты акыры ачууланган калия араповна токтот бир сөзүңдү кайталаганыңды андан көрө иште бир нерсе менен алек бол мурда балдарым бар деп караганга эч ким жок деп шылтоо кылсаң эми колуңду кармаган эч ким жок балдарың тынч аман караганга өкмөт бар эми ичкилик ичпе иште балдарыңды көрүп турасың деп кагып урушуп койду кайыргүл унчукпай калды бир эсебинен бул дагы туура болчу курсактары бирде тоюп бирде ач калган балдарына ошол жер ыңгайлуу эле кайыргүл чынардыкына жөнөдү баратып ачууну ачуу басат деп күркөөгө кире калып жүз грамм арак ичип алды да андан ары жөнөдү чынар үйүндө экен эртең менен ушул жерден кеткен болчу кечке кайыргүлдү келет деп күтүп жаткан кайыргүлдү көрүп эле алдынан тосуп чыкты эмне болду келдиңби балдарың кандай жүрүшүптүр жооп бергендин ордуна көзүнүн жашын төгүп ыйлап калды балдарым ыйлаган боюнча калышты эчтеке эмес көнүшөт барып көрүп турасың кайрыгүлдүн бир аз ичип алганын байкаган чынар ай курбум ачуу менен эч нерсени жеңе албайсың андан көрө ачууну токтото тур кайта кайта ыйлай бергенге кайргүлдүн башы ооруп чыкты өңүң башкача болуп чыкты жакшы элесиңби бир аз ооруп турам жатайынчы чынар кайыргүлдү жаткызып үстүнө журкан жаап койду кайргүл өзүн тозоктуу турмушта жашап жатам деп ойлоп жатты өзүнүн жашоосун азаптуу экенин сезди бир убакта үн чыгара боздоп жибергенин сезбей калды уулда байкушум ай балдарыңды эстеп ыйлап жатасыңбы андан көрө жашоом оңолсун депти эле аман болсо балдарыңды аларсың кайыргүл тилин тишине катып унчуккан жок бир аз ичип алганга арактын ачуусу башына тепкен эле улутуна үшкүрүп коюп көңүлү чөгүп уктап калды эртең менен туруп жумуш карап базар жакка жөнөдү айыл апай ичинде эч нерсе жашырууга болбойт эмеспи эртедир кечтир баары угулмайынча калбайт кайыргүлдү көргөн аялдар баары эле сөөмөйү менен көрсөтүп ичкилигинин айынан балдарын алып балдар үйүнө тапшырып салыптыр деп ушак кылышып ачык эле сүйлөшүп жатышты кайсы жазыгым үчүн мен буларга эмне кылдым мени эмнеге кеп кылышат деп укса да укмаксан болуп баратты кайыргүлдү кеп кылышып өздөрүн андан өйдө сезип жатышпайбы бала дегенди ичкендерге ар кимден боюнда бүткөндөргө таштандылардан ыргыткандарга балдар үйүнө таштагандарга берет кудайлап зар какшагандарга суранып тиленгендерге бербейт кудайдан жөө качып терс жүргөндөргө берет дешип эки аял башы бириксе эле кайргүлдү мисал кылып эрмек эле ушул сөз болуп калды жумушу жок акчасы жок кайыргүл жумуш издөө менен алек болуп бул жума балдарына бара албай калды бекжан бара бара балдар үйүнүн жашоосуна көнүп баратты гүлжан өзү теңдүү кыздар менен алаксып алар менен ойноп мурдагыдай ыйлабай да калды апасын күтүп сагына башташты башкалардын апалары аталары келсе меники да келип калар деп көчөдөн кирип келчүдөй карай беришет гүлжандан бекинип ыйлап бугун чыгарып алат да бетин ыйлаган көзүн жууп кайра келип калат алишер менен жүрүп бир аз орусча үйрөнүп калды бир күнү кайыргүлгө бир аял жумуш сунуштады макул бирок бул кебетең менен ал жумушту иштей албайсың жуунуп башы көзүңдү жууп жакшы көйнөгүң болсо кийип ал деп айтты эртең жолугушалы деп адресин берди эмне иш экенин айтпады кубанган кайыргүл учуп үйүнө жетти да чынардын үйүнө сүйүнчүлөгөнү тыз койду барып эле жумуш таптым деп мактанып айтып бүтө албай жатты чынар да кызыгып эмне жумуш экен мен да барсам болобу деп сурап кайыргүлдүн жумуш тапканына кошулуп сүйүнүп жатты кайыргүлдүн отурганына бир топ убакыт өтүп кетти жөн эле алдап койгон го деп кечээги аялга бир аз ачууланып да алды бир аз отурайын анан болбосо кетем да деп ойлонуп жумуш болуп калса сонун болмок балдарыма да барып келмекмин деп ар ойдун башын ойлоп отурду аңгыча бир кара мерседес машинасы келип токтоду да терезеси ачылып кечеги аялдын башы көрүндү айда деген үндү уккан айдоочу машинасын ызгытып асфальт жолдо айдап баратты биз каякка барабыз деген суроосуна барганда көрөсүң деп койду да айдоочу экөө бир нерселерди сүйлөшүп баратты кайыргүл эки жакты байкаштырып карады эле областка кеткен жолго түшкөнүн көрүп эже биз областка барабызбы деп тынчсыздана сурап жиберди берки кыздарга айтылса керек го унчугушпай эле баратат ооба жакса иштейсиңер жакпаса жок силерди эч ким кармабайт ал жакка барабыз деп айтпадыңыз эле го деги эмне иш кылабыз ой барганда көрөсүңөр дедим го аял ушинтип коюп дагы эле айдоочусу менен сүйлөшүп баратты тынчы кеткен кайыргүл жанындагылардан силерге айттыбы эмне иш экен деп шыбырап сурады алар деле билбейбиз дегендей баштарын чайкап далыларын күйшөп коюшту кыздар беш кабат үйдүн маңдайына келип токтогон машинадан түшүп тиги аялды ээрчип тепкич менен өйдө көтөрүлүштү бешинчи кабаттын акыркы квартирасына келишип коңгуроосун басты бир сулууча келин чыкты да келиңиздер деп баарын киргизди ичкериде дагы бир кыз бар экен кирип барышты да кайыргүл жана кыздар тизилип туруп калышты бул квартира кооз жасалып көзгө жагымдуу көрүнөт дубалдары да кымбат душ кагаздар чапталгандыктан көргөн адамдын көңүлүн бурдурат люстралары эле кооз болуп жаркырап турат экен бул квартира башкача болуп кайра салынганбы же башынан эле ошондойбу башка квартираларга такыр окшошпой кенен жана бөлмөлөрү ыңгайлуу экен эки жакты тиктеп жатышкан кайыргүлдөргө ашкана жакка өткүлө деген аялдын үнү алардын оюн бузуп жиберди ашканада кенен тамак кылууга ыңгайлуу бардык каражаттары шаймандары идиш аяктар баары ирээти менен коюлуптур ар бир конок күзөткөндөн соң эки миңден беремин дагы бир айтып коючу нерсе тигилер кеткен соң шейшептерди алмаштырып уктоочу бөлмөлөрдү да тазалап чыгасыңар эки миңди угушканда үчөө тең көздөрү жайнай түштү эки миң булар үчүн чоң акча эле анда азыр курсагыңарды тойгузуп алгыла да ишке киришкиле деди катя кайыргүл касиеттин айткандарын угуп иштесем болот экен анан дем алыш күндөрү балдарыма барып турат экенмин деп ойлонуп кудай мага ушул касиет деген аялды жөнөтүптүр деп ичинен ыраазы боло сүйүнүп алды бирок ушул касиет деген аял кайыргүлдүн түбүнө жетерин башына азапты саларын азыр билбейт эле касиет кайыргүлгө жана кошо келген кыздарга саадат менен сабирага окшош кылып фартук берди да кана эмесе ишке киришкиле деди өзү ээрчитип ар бир бөлмөнү көрсөтүп жумуштарды дайындап жатты мына бул бөлмөлөрдү биринчи жууп чыккыла анан шейшептерин алмаштырасыңар тигиз залды ирээтке келтирип столдун үстүн аарчып керектүү идиш аяк бокал стакандарды койгула ашпозчу кыздарга жардам бергиле столду кандай жасалышын көрсөтүп берет баарынан да тыкан иштегиле идиш аяк сынбасын сындырсаңар штраф аласыңар түшүндүңөрбү деди касиет үчөө бир ооздон жарыша түшүндүк деп жооп беришти анда керектүү тряпкаларды чакаларды балкондон табасыңар мен кеттим эки саатта келем баары таза болсун деди да сыртка чыгып кетти кайыргүл жана берки кыздар балкондон касиет айткандын баарын таап дайындаган иштерин четтен жасап киришти эшиктин коңгуроосу чырылдап жазира барып ачты эле касиет менен дагы бир киши кирип келди о жаңы сулуу кыздар келип калган го деп жумуш кылып жаткан кайыргүлдөрдү сынай тиктеп койду кыздар аларга көңүл бурбай жумуштарын кыла беришти ашканага кирип кетти да даярбы деп текшерип чыкты ар бир бөлмөгө баш багып карап жатты да залга кирип барды ал жакта кыздар өз иштери менен алек болуп жатышкан а жакшы жакшы деп коюп ар нерседен алып жеп коюп жүрөт бул сулуу кыздарды каяктан таптың я катя бири биринен өтүп сулуу го деп кыздар чыгып кирип жатса аларга суктанып бүтпөй койду айрыкча жашы улуу болсо да тигилерден айырмаланып сулуу татынакай көрүнгөн кайыргүлдү кирип чыккан сайын эле бутунан башына чейин карайт демек өзүмдү өзүм билем өтуімді төргө дейді дейт тура келип иштегендерге тийишип көнүп калган экен да деп кайыргүл мухтар деген кишини жаман көрүп жатты бир убакта мухтар сыртка жөнөдү да даярдана бергиле бошосо эле келишет деп чыгып кетти убакыт тез эле өтүп кеч баштады касиет болгула деп шаштырып аны кой муну кой деп көрсөтмө берип кыздарды тындырган жок караңгы кирип калганда эшиктин коңгуроосу чырылдап калды касиет шаша буша чуркап барып эшикти ачты мухтар жана артынан кырк беш жашка чамалуу галстук тагынган кебетелерине караганда чоң иштерди иштеген эки киши кирип келди алардын артынан ооздору менен көздөрүн боегон кыска юбка кийген эки кыз кошо киришти өткүлө деп касиет аларды төргө карап жетеледи мухтар тиги кишилерге жол көрсөтө бул жакка деп залга алып кирип кетти жабылган эшиктин ары жагында каткырышып күлүшүп бир кыйла тамашалашып сүйлөшүп отурушту муктар кайыргүлгө тийише баштады кайыргүл аны графин менен башка койду башын таңган мухтар келип кайыргүлгө жулунду эле касиет кое бербеди күчү оозунан чыгып шатыратып сөгүп алды жогот муну өлтүрүп салам болбосо деп ызырынды қайыргүл ансыз деле шығып кетуіні көздөп жатқан сол ұқтап қойып кете ме бериңиз ақша эле деле қайдағы ақша жұмыш элек бар кетсең кет деп қасиет ачуланып алды бериңиз ақымды болбосо милицияға берем мен кантип кетем ақшасы жоқ деди ары жақта ачуланып жарылған башын чачық менен басып тұрған мұхтар бер кете берсін деп қиқырды чөнтөгүнөн миң сом алып чыкты да ме сенин акың ушул деп бере салды кайыргүл ушунусуна кудайга шүгүр деп кийинип жөнөп калды эки кыз же кетерин билбей же каларын билбей бизге да асылбас бекен дегендей жалдырап калышты эшикти ачып берип жатып касиет кайыргүлдү тилдеп жатты кайыргүл эми эшиктен чыгып баратты эле касиет колундагы шакегин байкатпай чөнтөгүнө салып койду кайыргүл үн сөзү жок эле кутулганыма шүгүр деген боюнча тепкич менен ылдый түшүп кетти сениби шашпа көзүңдөн каныңды агзам деген боюнча кайыргүлдүн артынан кыйкырып кала берди калган кыздарды эмне кылар экен акчасын берет бекен же алар дагы мага окшоп качып чыгышар бекен деп ойлонуп баратты аңгыча эле артынан милициянын машинасы арттан келип жолун бөгөп токтоду да ичинен эки милиция кызматкерлери түшүп келишти ансыз деле коркуп араң бараткан кайыргүлдү чочутуп жиберди түндө эмне жүрөсүң паспортуң барбы көрсөтчү деп орой буйрук берип сүйлөдү эле паспорту жок кайыргүл эмне деп жооп берерин билбей калды паспортуң жок болсо отур машинага деп колтугунан кармап машинага жетеледи кое бергиле мени балдарыма бараттым эле жолдон адашып калдым деп кайыргүл машинага түшкүсү келбей кетенчиктеп артка жылды кайдагы балдарың эмне түндө издейсиңби деди бирөөсү мен бул жердики эмесмин балдар үйүнө бараткам муну уккан милициялар күлүп жиберишти балдар үйү шаардын ичинде болсо сен шаардын четинен издейсиңби анын үстүнө түндө жүргөнүңө караганда шектүү неме көрүнөсүң эмнеге шектүүмүн мен эч нерсе кылган жокмун кое бергиле деп кайыргүл безеленип жалынып жатты чөнтөгүнөн майда акча жана касиет берген миң сомду сууруп чыкты да столго койду экинчи жактагы чөнтөгүн карап жатып шакекти таап чыкты өйдө көтөрүп жарыкка алтынбы же алтын эмеспи дегендей шыкаалап карады бул шакек сеникиби каяктан алдың деп зекиди де. кайыргүл көргөн көзүнө ишенбей башын чайкады жок меники эмес биринчи жолу көрүп жатам деди таң калып мындай шакекти такмак турсун өмүрү көргөн эмес мына кармалдың сеники болбосо анда уурдаган турбайсыңбы деди да шеригин таап карап туруп чөнтөгүнөн алтын шакек чыкты кимдики деп ойлойсуң албетте түндө жүргөн болсо бирөөнү тоноду же уурдады ишти жаман жагына оодарып жаткан милицияларга ачууланып жиберди